батыш деген аял затын олимпиаданың жеңүүчүсү деп чемпиону деп жарыштарға чыгарып күрөшкө секирүүгө сүзүүгө жана башка спорттун баардык түрүнө катыштырды жарам жалаңач кылып а чынын айтканда анын аялдык намысы ариети сулуулугу енелігі өзі бойынша сақталып қалсын деп жада қалса аллах таала хаджға умраға барғанда, сафа менен маруаның ортасында эркектер чуркачу жерде аялдарды сілер чуркабагыла жөнеле басқыла деді, деди Етек, жең ачылып қалады. Чурқағанда көкүрөктөр қимылдашы мүмкін. чуркаганда келбеттер біраз білініп қалышы мүмкін. ақырын акырын эле басып қойғыла сілер аял ал жерде чуркаса эркектер чуркасын чуркабасак ал жерде уажип амалы ташталып қалады. етегіңер көтеріліп ошол жерде башқа еркектердің көзі сілердің абретиңерге түшіп қалбасын Аялдығыңар, улуулугуңар намысыңар баяғыда елі тосық боюнча жүре берсин деп атады. канчалык жауқ болгон сайын ал нерсе ошон чолық барқты болады. мисалы мынакей бермет сатылған дүкөн ал екі-үш қават ешік-бұшық бөлмі, анын ішінде дерезе айнектің астында кичинекей кутучанын ішінде сақталады канчалык тосық болгон сайын ошончолук барктуу болот каерде көрдіңдер картошка сатқан кишинин жанында бір идиште шагыраган берметти тартып бе кимиңерге тартып берейин деп картошка сатқан колгабы менен кир қолға менен чеңилдеп алып берген берметти кажерде көрдіңдер батыш момундай Батыштың саясаты тигиндей деп мактанасыңар саясаттан сөйлегенде демеле эле семичкесин ғой мына сілерге үлгі болған батыш керек болса алар аялды сахнаға чығып ұрдағанды, ең мұқты жетішкендік деп жарыялашты а аялдың назиктиги алардың сұлулуғу, улуулугу жылулуғу өзі бойынша сақталып қалсын деп Алла керек болса, аялға, 5 убак намазға айтыла турган азан менен иқаматты айттырған жоқ. жоқ үніңөр аурат деді. башка эркектер угуп кумарланып кетпесін. деп аялдарга азан менен икаманы айтууну тыюу салды аллах тыйган нерсени алар силерге сахнаға шығып чыгып қала деді. ошондо сиздин аялыңыздың үнін башка бир чоочун эркек оғып, о үнү мыкты экен үнү мыкты экен атадан көрө бир жаздырып алып зериккенде оғып жүрсем деп сиздин аялыңыздың үні менен кимдир құмарланса кумарланса жакшыбы мына силер сүйүнгөн батыш сахнага чыгып ар роль атқарып, актриса болуыны аларга сунуштады дениңди ач момундай кыл көкүрөгүңдү тигиндей кыл оозуңду оймоктой қолыңды колуңду ол жерде көтер. Моментіп жат моментіп тур моментіп бас деп аялдарды буза баштады жада калса әл чыгып көрүн элге деди дагы деле алардын сулуулугу улуулугу жылуулугу назиктиги өзі боюнча сақталып қалсын деп аллах керек болса аял затын жума беш убак намазға, жамаатқа қой эле деді Еркектерге эркектерге аралашып субханалла мына батыш ар кандай ачылыштарга ар кандай тойлорго жана кечелерге аялдарды катыштырат ти жоғары шығарып, сіз сүйлесеңіз, баары угат деп Сіз азырқының датқасысыз деп мақтап атып аны сүйлөтөт эч қандай жанында же күйесі жоқ, же бір туғаны жоқ, же атасы жоқ, же баласы жоқ. Бұл жумуштук командировка деп төрт әркеке, бешинчи аял қошылу алып барып келет жума жумалап аллах таала аял затының тазалығы жупунулугу намысы ариети анын сулуулугу өзі бойынша сақталып қалсын. намысы өз бойынша сақталып қалсын деп махрамы болбосо керек болса аллах аны хажга умраға барудан да тыйып қойды. фарз болған хаждан тыйып қойды. Ақчасы жетмектен ашып кетсе дағы махрамың жокпу саға хаж фарз емес деп батыш деген ушундай аялдарды шайлоолорго қатышқыла. кандидатураңды қой койбосоң анда мұна ол кандидатқа үгүтчү олып бер кел сенің үнің мұқам, сен сүйлөгөндө тим ел түм отырып қалады қой, сен ұрдағанда тим алақандар алакандар чабылып коштоп кетет қой, сенин үнің не деген үн деп аларды деп күүлөп жүріп, бүтүндөй элге чыгарып қойды. а мен жакшы экенмин мен момундай кийинсем қандай болот деп көкүрөгүн жарым чейин ачып салдалар. алар сага эл алдына чыгып сүйлөөдө бир эмнең калды сенде эмнең калды бабаларың қандай намыстуу эркек эле энелериңер қандай намыстуу аялдар эле алар аял зат үчүн азаттыкты каалашкан жок бул батыш деген аял зат үчүн эркиндикти каалаган жок булар эркиндик аял затына чейин барса азаттык аял затына чейин жетип барса анда биз аялдардын арқасындағы эркектерди оңой эле жеңип алабыз деп атышат намыссыз эркектердин Қойнындағы аялдар алар қандай перзент төрөсө дағы батырым, сабаттуым деп эркелетсе дағы бар бір намыссыз Намысың арға келгілі, келгиле арға келгілі, қачан кече жырталаңдайсыңар таене чоң жаштығыңыздан сүйлеп сүйлөп деген небереңерге кантип сүйлөйсүңөр ой неберем көкүрөктүн жарымын ачып койгондо мына көчөнүн жарым эркектери аркамдан ээрчийт эле деп ба кайсы жүзүң менен айтасың ой неберем мен ресторанга кирип барып атаңдын досторунун ушу ону менен өбүшкөндө башкача рахат алам дейсиңерби кантип мактанасыңар жашаган жашооңорду эгерге китепке түшүргүлө десе силердики жарым жалаңач жүрүп өтүп кетип барсам он эркек карады анан кафеге барып отурсам жоон санымды көрүп атып бирөөнүн көзү куюлуп қалды, деп жазасыңарбы андыктан бул менин жубайым бул менин келинчегим бул менин кабыргам бұл менин берметім. Бұл мага аллахтан келген белек белек эч качан бирөөгө берилбейт да сатылбайт да эч качан мактанылбайт аны менен аллах берген тосук белек мен үчүн ғана, ашылғанға aç, рұқсат сілер үшін тосық боюнча қалсын, калсын анткени бұл менің берметим да кагылайын эркектер берметиңерге мыкты мамиле қылғыла. ачылып калбасын тосук жана жабык бойынша жүрсін.